Жаңырған күндегі хабарлардың толықталған шығарылышы менен хабардар қылып, түз эфирде жаңалықтар маалымат программасы студияда мен Зайырбек Чумуналиев қызмат қылам. Құтмандау кечіңіздер менен. Алдыда шығарылышыбыздан қысқача. 20 жылдан бері Борбордун четиндеги аймакта күйгөйлөр чечилбей келет. Бүгүн президент Садыр Жапаров Ак Ордо 3 конушунун жашоочулары менен жолугушту. 42 гектар жер трансформацияланган менен муктаждарга берилген эмес. Бүгүн Сарай айыл өкмөтүнүн тургундары маалымат жыйынга чогулушту. Парламенттик шайлоого даярдык. Ош шаарында Алмаз Мамбетовдун катышуусунда шайлоону уюшкандыкта өткөрүү боюнча штабтын кеңейтилген отурум өттү. 1 миллион сомдук сертификат. Президент Садыр Жапаров UFC боюнча дүйнө чемпиону Валентина Шевченко менен жолугушту. Берүүбүздүн жүрүшүндө ушул жана башка кабарлар менен тааныштырабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Президент Садыр Жапаров UFC боюнча дүйнө чемпиону Валентина Шевченко менен жолугушту. Мамлекет башчысы спортчуну жылуу кабыл алып, спортчу кызды 6-жы жолу жеңил салмак боюнча UFC чемпиону наамын коргоп алышы менен куттуктады. Ошондой эле чемпиондун ата-энесине жана машыктыруучусуна спортчуларды даярдоодогу жогорку чеберчилиги, алардын жеңишке карата болгон эрки жана эң жогорку натыйжаларга жетишкендиктери үчүн ыраазычылык билдирди. Валентина Шевченко мамлекет башчысына жана бардык кыргызстандыктарга көрсөткөн колдоосу жана жылуу кабыл алуусу үчүн ыраазычылык айтып, өз үйү Кыргызстанга кайтып келгенине кубанычта экенин билдирди. Мамлекет башчысы ага 1 миллион сомдук сертификат, ошондой эле анын машыктыруучусуна Павел Федотов менен апасы Елена Шевченкого эстеликке белектерди тапшырды. Өз кезегинде Валентина Шевченко президентке белектер менен катар Лас-Вегастагы UFC 266 беттешинде чемпиондук наамын 6 жолу коргогон өзүнүн мушкерлик мейлейин белек кылды. Президент Садыр Жапаров бүгүн Новопавлов айыл өкмөтүндөгү Ак Ордо 3 конушунун жашоочулары менен жолугушту. Жолугушу жүрүшүндө жергиликтүү тургундар мамлекет башчысынын көңүлүн дээрлик 20 жылдан бери чечилбей келе жаткан көйгөйлөргө бурушту. Алар жер тилкелерин мыйзамдаштыра албай келишкендиктен, конушта мектеп, оорукана, бала бакчалар жок экендигин, жол жана көрүстөө маселелери курч болуп жаткандыгын билдиришти. Жергиликтүү тургундардын айтымында 2007 жылы айыл өкмөтүнүн токтому менен 41 гектар жер тилкеси трансформацияланып, муктаж болгондорго бөлүнүп берилген. Бирок учурда шылуундар тарабынан трансформация боюнча эч кандай токтом кабыл алынган эмес деген шылтоо менен жүздөгөн адамдардын кызыл китептерин сот аркылуу жокко чыгаруу аракети жасалып жатат. Ошол эле адамдардын өздөрүнүн буга чейин курулуп калган жер тилкелерин кайрадан муктаж болгондорго сатып жатканы көптөгөн чыр чатактарды жаратууда. Тургундар ошондой эле конушту Бишкек шаарынын аймагына киргизүүнү суранышты. Президент Садыр Жапаров жергиликтүү тургундардын көйгөйлөрүн уккан соң, жай айларында Ак Ордо 3 конушунун өкүлдөрү менен алардын көйгөйлөрүн чечүү үчүн жолукканын эске салды. Күчтүү бийликтин жоктугунан айрым мамлекет органдарынын шалаакылыгынан жана кээ бир адамдардын көз боемочулук аракеттеринен улам 13 миң үй бүлө жашаган ал аймакта акыры 15-20 жылдан бери көйгөйлөр чечилбей келгенин белгилеп өттү. Түндүк тарабыбызды темир жол кесип турат, ал эми чыгыш тарабыбызды бир 500 метрлик гана шаардын тилкеси ошол аралык кесип отурат. Бизди ошол шаардын аралыгына каратып, шаарга каратып берсеңиз деп өтүнөт элек. 18 гектар мамлекеттин ФПС'ке бөлүнгөн жер тилкеси бар. Ушул жердеги карапайым эл үчүн социалдык абалын жакшыртуу максатында, ушу биздин проблемабыз чечилүү максатында ушул жерди 18 гектарды толугу менен соц объектиге калтырылды деп жана китебин чыгарып берүүңүздү өтүнөт элек. Кимде ким эгерде коррупцияга аралашып, ошо коррупция ошол жерден акча жейин деп мына райондун жетекчилери көбүнчө кылган экен, госрегистр кылган экен, кадастр, архитектор мына ушулардын баары, акимдер дагы аралашып кеткен мурдакы. Ошонун бардыгына иш териштирүү иштери жүрөт. Жүрүп, анан сотко барат, сотто жетип, сотто маселеңер чечилет. Бердиң бе 13 жыл мурун ушуну үй салып ал деп жерди? Документин дагы кошо бер. Бир жыл айланбай документин бер. А бербесең анда жазага тартыл. Анда мыйзамсыз бердиң бе? Анда значит жазага тартылыш керек. А элди кыйнабай паспорту менен кызыл китебин белгилетек паспорту менен. Бул жерге эмдиги жылдан баштап, кудай буюрса, 3,5 миң окуучулук мектеп түшөт.
3 balabakça çöl. Anı biz gözömölge alıp saldırıp vereviz. Antkeni bir yıl, bir yarım yılda mektep bütöt. Balabakça dağı bütöt. Marşrut boyunca, şarga kattıgan boyunca. Bir yarım bin avtobüs alıp verildi vatavuz şardın içine. Oşonda marşruttar boşoyt, özlör ile geletsiler tarafa, özlör ile. Mürzeler boyunca, buna gubernatör. Bir aydın içinde çeçip veresiz. En kop olsa bir ay. Misalı, tüz yerden yok mu bu yerden? Buna toğu, bizden 94 payız teritoriyamızı toğu yiyelip durar. Yeteginden bergile, cana baytıkta bargo. Oşonda o yerden çeçip bergile. Oblasın çeçimin çıkargıla, rayondu çoğultukula. GOS registirdi varın çoğultuğunuz, arkitektörde çoğultuğunuz, varın çoğultuğunuz dağı çeçip veriniz. Bir aydın içinde çeçip veresiz. Uşul rayondun özünün ceri olguday olsun. Bir tıyın albay gömültür var. 14 yıldan beri çeçilbey jarandardı ümit döndürgön jer maselesi. Karasu rayonunun Saray Ayıl Hükmetinin 2000'den aşuğun turgunu toktomu çıkan jerlerin alalbay gelişet. 2008 yılı 42 gektar jer transformasyalangan. Бирок айылдык кеңештин чечими менен белгиленген жайдан жер берилбей, айыл тургундары толук жер менен камсыз болгон эмес. Жер маселесинен улам жарандардын кээ бири батирден батир которуп жашыса, айрымдары бир үйдө 7-8ден үй бүлө күн кечирип жаткандыгын айтышты. Жерге жетпей жаткан элдиктер бийликтегилерге үнүн жеткирүү үчүн маалымат жыйын курушту. Кененирээк кабарчыбыз баяндайт. 5 балам менен квартирада жашайм. Üyüm çok. Sargayıp gittim. Aylık mutluğa geliverdim. Gülbarçı Mamatova Saray Ayıl Hükmetinin turgunu. 4 yıldan beri 5 balası menin kvartirada gün geçiret. Bundan 14 yıl murun jergülüktü birlikte jer alı üçün arız yazıp 4 sotuk jer berilsin degen toktom çıkkan. Öz baldarı üçün jer aluğa zar bolgon ene gezek kütüp köp jıldan beri alalbay gelgen deyin aytıp keyit. Al ayıl hükmetkö bir neçe jolu ayrılganı menen jiyin tuktu çeçim bolboy jatkandığına narazı. Şu yıldan beri yaşayayım şu yerde. 5 balam menen. Toktomum var. Jer albay kınalıp jürüm. Kvartirada yaşayımın 5 balam menen. 2007 çıkkan toktomum. Ayıl hükmetke barsam jok dep koyot. Ova dep koyot. O jardan berem deyit. Serge okşogon kınalgan kısagandarga jardan berem deyit. Boptur dep koyot. Barabız. Kaytara gelebiz. Oşöle göygöy da şu. Barabız. Kayta gelebiz. Ал эми өз үлүш жерин мүрзө үчүн берип, чек беребиз деген убадан алган аталган аймактын дагы бир тургуну Дилноза Мамажанова жети абысыны менен 5 бөлмөлүү үйдө жашайт. Бир үйдө бала чакалары менен алганда 20 адам. Мындан улам үй бүлөлөр арасында чыр-чатак да өрбөгөн. Эгерде жер алсам үй салып бөлүнүп кетер элем дейт. Жети абысыны жашайбыз, мен 4 балам менен. Чоң кызым чоңайып койгон. Биз үйүбүз жок. Мага чекти берип туруп бербей койду, тортуп койду. Erken ayılı nasıllar barılar, o şehirden çekti verip koydu, benim kolumdan tortup koydu. Bana üç çek bir amda vade vergen. Abam bile atam adırdı. Bu batmayı tavız hazır, şu otur sötü güge biz batmayı tavız, titişavız, uruşavız. O başta 12 yıldan beri çeçil beytet. Bultur benim kolumda çekti verdi. Çekti verip kazıklarını koktırıp, daha benim kolumda suğurup koydu çekti. Kazıklarımı suğurup taşıdı, bultur kışta vergen. Benim kızım iki tam orasını üylemeyi üylem atırıptı. Saray Ayıl Hükmetinin Erkelin ayılındagı jer ayıl çarba bağıtından kalktı konuş bolu özgörtülüp 2008 yılı Jogorku Kengeşin çeçimi çıkkan. Anın negizinde 42 hektar jer transformasyalangan. Бирок айылдык кеңештин чечими менен белгиленген аймактан жер берилбей, башка 3 жайдан жер бөлүнгөн. Учурда ал жерлерге турак жайлар курулуп, айыл макамы да ыйгарылган. Бирок жергиликтүү бийликтин жер адиси айылдык кеңештин чечими мыйзамсыз экендигин билдирди. 2013 yılına çeyin 2,5 bin toplamışlı elin kolunda var. Bırak kanadır bir sebeplerinden yer verilmeye kalıp elin kolunda kalıp etken. Canan gaydılı otkan 40 hektar boyunca bu 2008 yılda transformasyon bulgun. Kırgız Respublikası'nın hükümeti tarafından yerinin maksatı, bakıtı özgörtürgün. Kırgız Respublikası'nın hükümetinin toplamın yergülüktü gengeçten çeçiminin başka birilemez. Bir mesela bir 2-3 kontrolü cildirip koyduğunda bu degen mıyzamsızdı. Kırgız Respublikası'nın hükümetinin toktomun aylık kengeşin sessiyasını ben hiç cildir almaydı. Mümkün dememez.
Жер маселеси Сарай айыл өкмөтүндө эң негизги көйгөйлөрдүн бири. Учурда 14 жыл мурун жер алуу үчүн кайрылган 2000ден ашуун тургундун маселеси чечиле элек. Мындан тышкары акыркы 6 жылдан бери 600ден ашуун адам жер алуу боюнча арызын берген. Айыл тургундары айыл өкмөтүнүн бул маселени чечпей кечеңдетип жатканына нааразы. Мындан бир ай мурун маалымат жыйынга чогулган жарандардын маселесин чечип берүү тапшырмасы берилген. Бирок белгилүү себептерден улам чечүү жолдору кечеңдеп жаткандыгын айыл башчысы билдирди. Аз бүгүнкү күндө бул жерден жерди берейин десек, аз биринчи очередь ал жерде үлүш ээлери бар. Айыл чарба багытында 41 кожолук үлүш кылып иштетип келет. Ал жерде жерди бошотуш керек да бериш үчүн. Үлүш ээлери бизге 1-2 чек берсеңер, үлүшүбүздү беребиз деген мындай ультиматумга окшош условия коюп атат. А мындай бизде мыйзам позволять этпейт. Үлүш жериңди берсең, сага чек берилет. Мындай деген чек үлүштү чекке алмаштырганга болбойт. Андан сырткары 2010 чейин азыр бизде 2000ден ашык токтом бар элдин колунда. Жерлерди башка категорияга которуу демилгеси 2014 жылы эле жогорку кеңеш тарабынан көтөрүлүп, 2018 жылы трансформация боюнча мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген. 2020 жылдын 13 ноябрында айрым актылар өзгөртүлгөн. Анын негизинде 1700 гектар жер трансформацияланып, 11000ден ашык үй бүлөнүн социалдык көйгөйү чечилери да айтылган. Сарай айыл өкмөтүнүн жашоочулары көп жылдан бери чечилбей келген маселени бийлик колго алып, чечип берүүсүн суранат. Исхак Туратбеков, Самат Сайдаматулу, Ош ТВ. Президент Садыр Жапаров кол койгон тескемеге ылайык Кадыркулов Максат Турганалиевич Баткен облусунун Сүлүктүү шаарынын мэри болуп тайындалды. Буга чейин ал Атбашы районунун акиминин орун басары болуп иштеп жаткан. Максат Кадыркулов 1987 жылы Атбашы районунун Акчар айылында туулган. Жогорку билимдүү деп билдирет маалыматта. 28 ноябрда өтө турган Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча шайлоочулардын акыркы тизмеси 18 ноябрда түзүлүп, тизме порталына жайгаштырылды. Маалыматка ылайык, шайлоочулардын акыркы тизмелери добуш берүү күнүнө 7 календарлык күн калганда шайлоо участкаларынын стендтерине илинет. Жалпысынан 2494 шайлоо тилкеси ачылса, анын 59-у чет өлкөдө. Кыргызстанда 2435. Референдумга катышкандардын санына салыштырмалуу шайлоочулардын саны 97219 шайлоочуга көбөйгөн. Бирдиктүү шайлоо округу боюнча шайлоочулардын акыркы тизмесине 3,703,420 шайлоочу кирсе, анын ичинен 84,128 шайлоочу чет өлкөлөрдө түзүлгөн участкаларындагы тизмеде. Алдын ала тизмеге салыштырмалуу 16,499 шайлоочуга көбөйгөн. Бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча шайлоочулардын саны чет өлкөдө катталган шайлоочулардын эсепке албаганда 3,619,292 адамды түздү. Алдын ала тизмеге салыштырмалуу 1,700 шайлоочуга көбөйгөн. Бүгүн Ош шаарында шайлоону уюшкандыкта өткөрүү боюнча штабтын кеңейтилген отурум өттү. Ага шаар башчысы Алмаз Мамбетов, тиешелүү кызматтын жетекчилери, муниципалдык аймактык башкармалыктардын башчылары катышты. Жыйында учурдагы эң негизги эки маселе каралды. Ош шаары 60% көмүр менен камсыз болгону менен электр энергиясы нормадан көп колдонулуп жаткандыгы айтылды. Ош шаарын эки ишкана жылуулук менен камсыздайт. Жылуулук ишканасында 90 откана бар, учурда 87'си иштеп жатат. Ага карабастан электр энергиясы көп колдонулуп жаткандыгын шаар башчысы белгилейт. Жыйындын негизги темасы парламенттик шайлоону таза жана айкын өткөрү. Ал үчүн ар бир тиешелүү кызматтар күчөтүлгөн тартипте иш алып барышы керектиги белгиленди. Ошондой эле 28 ноябрга чейин шайлоо тилкелери текшерилип, даярдыктар тыкыр көзөмөлгө алына тургандыгы айтылды. Шайлоону өткөрүү боюнча президентибиздин эки жарлыгы чыгарылган. Бул биринчи жарлыгы шаардык мэрия тарабынан реализация болду. Бардык тийиштүү мекеме ишканага жетекчилерге жеткирилген. Андан сырткары штаб түзүлгөн. Штабтын эки жолу чоң отуруму, үч жолу тар чөйрөдө отурумдары болду. Андан сырткары жалпы жөнүнөн шаардык штаб 41 тапшырмасы берилген.
Буга чейин коррупцияга каршы ишкердик кеңеши Адилет таза жана шайлуу өлкөнүн намысы үчүн платформасын түзгөн. Кеңеш тарабынан өлкөдө добуш сатуу, добуш сатып алуу, административдик ресурс колдонуу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Бүгүн болсо мамлекеттик кызматкерлердин жана жарандык коомдун катышуусунда Чүй облусундагы өнөктүктүн жүрүшү тууралуу жыйын уюштурулуп, парламенттик шайлоону ачык айкын өткөрүү боюнча маселелер каралды. Алдыда кененирээк. Таза, адилеттүү шайлоо өткөрүү өтө чоң маанилүү. Алдыдагы парламенттик шайлоого байланыштуу тегерек столго президенттин Чүй облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары, район акимдери жана жарандык активисттер келген. Негизинен шайлоо процессиндеги мыйзам бузуулар, аларды алдын алуу боюнча пикирлер айтылды. Полномочный представитель президента аппараты менен анан акимдер менен меморандум кол койду деп атабыз. Эмне дегенде, ошол билесиңер президенттин указы чыккан. Ошол көп нерселерди ошол жергиликтүү органдарга жүктөлгөн. Кандай шарт түзүлүп атат? Агитационный иштер кандай жүрүлүп атат? Кандай нарушениялар бар? Ал нарушенияларга кандай реакция болот? Баарыбыз ошолорду карап турабыз да. Эмне дегенде бизге, бизди горячий линияга келген жалоба обращенияларды биз дагы ошо укук коргоо органдарга жиберип атабыз. Парламенттик шайлоого бир жумага жетпеген убакыт калды. Учурда үгүт иштери активдүү жүрүүдө. Ал арада Чүй облусунун аймагында тиешелүү мамлекеттик мекемелер талапкерлерге бирдей шарттарды түзүп берүү үчүн ыкчам аракеттерди көрүп жатат. Анткени негизги максат ачык айкын, таза жана тынч шайлоону өткөрүү. Жергиликтүү мамлекеттик администрациянын башчылары, айыл өкмөт башчылары, дегиле мамлекеттик кызматкерлер, бийлик өкүлдөрү бүгүнкү күндө ушул шайлоо процессине кийлигишпестен, агитация, үгүт иштерине кийлигишпестен мыйзамда көрсөтүлгөн өздөрүнүн милдетин аткарып, ушул шайлоого тең шарттарды түзүп берип, бардык талапкер жана партияларга тең шарттарды түзүп берүү боюнча иштерди жүргүзүшүдө. Жергиликтүү элдердин арасында дагы ушул жоопкерчилик, шайлоочулардын да жоопкерчилиги боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө бүгүнкү күндө. Коррупцияга каршы ишкердик кеңеш түзгөн Адилет жана таза шайлоо өлкөнүн намысы үчүн платформасына күн сайын арыздар түшүүдө. Кайрылуулардын көбүн добуш сатып алуу, административдик ресурс колдонуу боюнча фактылар түзөт. Мындай көрүнүштөрдүн алдын алуу үчүн жер-жерлерде бардык тараптарга түшүндүрүү иштери дагы жүргүзүлүүдө. Ал эми тегерек столго келгендердин айтымында шайлоонун таза өтүшү ар бир жарандан көз каранды. Шайлоонун өзү деле түпкү максаты бийлик жаңылантуш керек да, рекрут деп коет жаңылантуш. Шайлоодо жаштардын голосу, катышуусу эң керек да. Анан жаштар шайлоого катышпай коюп, анан эртең ой шайлоо мындай болуп калды, андай болуп калды деген бул жолу ал номер өтпөйт да. Себеби дегенде шайлоого жаштардын эң жигердүү катышуусу абдан зарылды. Бул жолу Адилет жана тынч шайлоону өткөрүүдө катуу талаптар коюлуп жатат. Мындай тапшырмалар президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыкта камтылып, тиешелүү министрликтер жана жергиликтүү бийликтин алдына шайлоону эркин, таза жана ачык айкын өткөрүү тапшырмасы коюлган.